Ассалому алейкум, Ош реклама каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта биз үч комнаталуу квартира сатылмакчы, ошону сиздерге тартып көрсөтүп бермекчибиз. Андыктан биз менен видеонун аягына чейин болуңуздар. Анда эмесе адрести тактап ала турган болсок, бул жак азыр Ошский район, а бул жактан тууру кете турган болсо, бул жак ХБКга кете турган жол. Ошол жолдон оң жака бурулабыз дагы, бул жактагы элитка дом, ушул жактан үч комнаталуу квартира сатылат. Андыктан азыр биз сиздерге көрсөтүп, баардыгын түшүндүрүп беребиз. Бул жактан азыр домго киресиздер дагы, экинчи подъездге, сегизинчи этажга көтөрүлөсүздөр. Мына, достор, жанагы айтып аткан домдун алдына дагы келдик. Бул жактан жакшылап назар салыңыздар. Бул жак биринчи подъезд, а бул жак экинчи подъезд. Ушул экинчи подъездден киресиздер дагы, сегизинчи этажга көтөрүлөсүздөр. Кана эмесе кеттик, бисмилля. Мына, достор, ошентип жанагы сегизинчи этажга дагы көтөрүлдүк. Бул жакта лифти бар экен, бир эмес, эки лифти бар экен. Лифттен туура чыгып, бул жака келсеңиздер, туштагы турган үч бөлмөлүү квартира ушул. Биз азыр ушул квартираны сиздерге реклама кылып, көрсөтүп, түшүндүрүп беребиз. Андыктан назар салып, жакшылап көрүп туруңуздар. Бул жакта көрүп турасыздар, эшиги дагы өтө бекем, кымбат эшиктерден экен, көрдүңүздөрбү? Кана, бисмилля деп киребиз. Охо, бул жакта эшиктери жаман көп го. Обойлору дагы өтө кымбат обойлордон экен, моющий обойлордон экен. Бисмилля деп үч бөлмөлүү квартираны оң тараптан, оң тараптагы бөлмөлөрдөн баштай берейли. Кана, бисмилля. Бул жактан кире турган болсок, азыр биринчи бөлмө бул кухня, кухня бөлмөсү. Карасаңыздар, обойлор, охо, ремонт өтө чики чик экен. Моющий обой, ылдыйы плинтус, үстүлөрүн караңыздар, охо. Бул жактан азыр айнектен карай турган болсок, айнектери дагы, карасаңыздар, пластик, отопление бар, өтө шикарный, сонун. Бул жактан карасаңыздар, өзүнчө эле панорама, Ошский райондун алды көрүнөт экен. Охо, анакей, бул жак кухня. Эми кийинки бөлмөгө өтө турган болсок, кийинки бөлмө бул жак конок бөлмөсү. Полу ламинат, моющий обойлор менен, өтө кымбат. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, ремонту өтө жакшы, бүт баардык нерсе бар, отопление бар. Бул жактан дагы азыр пластик айнек менен карай турган болсок, бул жактагы өзүнчө бир панорама, Ошский район. Жана ошондой эле айта кетчү сөз, бул квартира үч бөлмөлүү квартира, квадрат метри 79. Жана ошондой эле кире бериште мындай шкафтар бар, керектелүүчү кийим тизе турган, кийим иле турган, бут кийим тизе турган. Бул жактан оңго кире турган болсок, бул жак детский, балдардын уктоочу бөлмөсү, детский спальный. Бул жактын дагы өтө ремонту сонун, карасаңыздар, охо, анакей, моющий обойлор, потолокту караңыздар, сонун сонун. Отопление өтө сонун иштейт экен, прям ысытат. Айнектери пластик, эчтемке угулбайт. Бул жактан карасаңыздар, өзүнчө эле панорамный вид. Так, бул жакты ачабыз. Охо, бул жак өзүнчө эле ванна, көрүп атасыздар. Умывальник бар, ванна бар, отопление бар, ысык суу, жылуу суу өзүнчө бар экен, Аристондун кереги жок. Карасаңыздар, охо, ана Аристон, өзү да чоң Аристон экен, 150 литрлик. Прихожканы да көрдүңүздөр, кеңири кеңири киресиздер, кеңири башка бөлмөлөргө дагы кеңири кире бересиздер. Прихожка өтө кеңири. Бул жак туалет, көрүп атасыздар, таптаза, бүт баардыгы, полу дагы, дубалы дагы кафель. А бул жак болсо спальный, ата энелердин уктоочу бөлмөсү, спальный. Карасаңыздар, мына обойлор өтө кымбат, моющий обойлор. Полу, көрүп атасыздар, жылуу, ламинат. Потологун караңыздар, охо, вообще чики чики го. А бул жактан ачып карай турган болсок, бул жактагы уже привокзальный. Андыктан, достор, сиздерге азыр үч бөлмөлүү квартираны көргөздүм. Ошский районунда жайгашкан элитка дом, сегизинчи этаж, бүт баардык условиялары бар: лифт бар, отопление, жылуу суу, бүт баардыгы дап даяр, көрдүңүздөр. Андыктан ээсинин номерин бул жака белгилеп жазып коем, өзүңүздөр чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, баалашасыздар. Андыктан ушул каналга, Ош реклама каналына катталып коюңуздар. Баарыңыздарга рахмат, баарыңыздарга ушундай үй насип этсин.